Музыка болуп соцсеть. Эгерде мектептерге намаз окуу темасын киргизсе, кандай карайт элеңиздер? Сиздин көз карашыңыз? Намаз окуу? Намаз окуу темасын. Намаз окуу эми ыйман сабагы болуп атпайбы. Ыйман сабагы деле жакшы, ошол эле, ошонун ичинде эле намаз окууну кошо окутса болот. Чоң рахмат. Эгерде мектептерге намаз окуу темасын киргизсе, кандай карайт элеңиз? Колдойт элек. Мен өзүм оюм болсо, Эгерде мектептерге намаз окуу темасын киргизсе. 100% колдойт элем. Эгерде мектептерге намаз окуу темасын киргизсе. Байке, суроо берсем болобу? Извини, брат, я кыргызском не знаю. Жумбаш. Билбегендер ушундай дейт. Байке. What you know about? Не фокус көрсөтүп атат бул? I've been rolling so deep, I've been something about a week. Mixing Tennessee with a touch of Tennessee. Вообще күчтүү бильярд экен, а. Freak in the sheets. What you know about? Байкаган эле, айфону бар кишилердин мээсинен телефон деген сөз жоголуп кетет. Мен айфон көргөн жоктарбы, я айфон көргөн жоктарбы? Мен айфон берип тургула, силердин телефонуңар, мен айфонума чалып алайын депчи. Пафос да прям. А эмне үчүн башка телефондун ээлеринде мындай нерсе жок? Мен Хуавейм көргөн жоктарбы, я Xiaomi, братан, берип турчу, Xiaomi чалып алайын айфонго депчи. Айфону бар балдар аман эле болот да негизичи. Туура айтты, а, братан. Могу бергилечи, братан, я не буду. Тихо, тихо, тихо. Промазал, долбоёб! Заебёте, бля! Пиздец, ты промазал. Я пизда, бля, банка плотная. Аны мен деле урам да. Все по три раза били. Убакыт жок майысууга. Сонымен? Танышууга дайынсың ба? Ну да. Үч кыз, үч бала. Кандай? Далекке барсың ба? Конечно нет. В смысле нет? Мы чё, тут Бар, грязные, эшикке что ли? чыгып иш кыла силер, эй. Тайыр Исмадияров. Жок, колуңа алып туруп башынан койгон анан. Акыркы күндөрү ушундай болуп баратат. На, на, на. Давай. Биякты карап калсаң. Жок. Э, досум, кой, эшикке чыгып иш кыла силер дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, казакстандык бир туугандар, өзбекстандык достор. Бизде үч өлкөдө, Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, үч өлкөдө эң чоң маселе бар. Бир маселе. Ал кайсы маселе? Бул биздин улуттарыбыздын жок болуп кетиши. Туура. Бул проект ЛГБТ, НПО, гей, лесбилердин пайда болушу жана алардын кеңири таралышы. Эгер ошолор таралып, ошолорго уруксат берилген болсо, анда ошол сиздин улутуңуз, өлкөңүздүн жок болоруна аз эле убакыт калыптыр деген сөз. Ошондуктан, достор, гейлерге каршы бололу. Гейлерди, мындайча айтканда, Кыргызстандан, Казакстандан, Өзбекстандан кубалап Топтоздош керек. жоготолу. Уруш керек, тууру. Алар биздин улутубузду жок кылат. Туура. Эгер гейлерге каршы болсоңуз, бизге катталыңыз. Эгер жок, Бизге каршы эмесмин катталыңыз. десеңиз, Мага деле анда катталыңыздар. өзүңүз билиңиз, бул сиздин кайдыгерчилигиңиз. Ассаламу алейкум, Да, урматтуу души, кыргыз брат. элим, казак Ушуну менен ТикТок видеобузду жыйынтыктайбыз жана ушул адамдардын сиздерге видеолору жаккан болсо, лайк басып, каналга жазылып коюңуздар. Кийинки видеороликтер дагы кызыктуу кызыктуураак видеолор болот деп ойлоймун. Ошондуктан эртеңки күндү билбейбиз, Аллах Таала гана билет. Ошон үчүн видеого лайк басып, эртеңки күндөгү видеолорду көрүү үчүн сиздер биздин каналга жазылып койсоңуздар, Кудайым буйруса, көрөбүз. Ошол күндү көрүп, сиздер дагы биздин чыгарган видеороликтерди биринчилерден болуп көрөсүздөр. Сак саламатта калыңыздар.